қойыңыздар. Беттеш, Андижан жана қызыл қия командалар ортасында башталуда. Жалпы игілік қалайыз. Құтман күн, ұрматты футбол, сүйікшілері футбол, ұшқоздары. Бүгін ең алғаш жолы Азия Медиа Лигасы ошарында орын алып жатат. Керемет ойындар Азияның, Өзбекистан, Қырғызстандың ең мұқты командалары, медиа командалары намөтіп ошарына жоғылышып, бүгін екі күндік жақшы бір футбол кечесін, футбол майрамын өткөрі үшін келішкен. Қоз ойындар жана бұйрғыздар ұшырлар болот. Анықтан барыңыздарды бұл ойынды медиа каналының YouTube каналынан көруге шақырам. Жана бұл видеоны достар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Бүгін 20 май Ахматбек Сүйүмбаев стадионындағы майданда демек Азияның медиа ойыншылары келишкен. Ойын таласының сол тарауында осы Қызыл Қия біздің Қызыл Қия жергесінен тағырағы Баткен облысының Қызыл Қия шаһардан келген медиа командалы еме оң тарапта Қызыл киімменен Андижан командасы ойынға осы шаһарына қонақ болып келуді. Мына ұшындай керемет ойындар бүгін бұл тайпалық система арқылы бүгінгі Азия Лиганың чемпионын сіздермен жоқ анықтайыз. Алғашқы кезігішуді дал ұшыл Қызыл Қия шары Қызыл Қия командасы менен Андижан демек ойынды баштап жіберішкен алдаған чамбурын. Мен сіздерге ойындың башында албетте командалардың құрамын таныштырайын. Ойын азырынша өте қопты, құрчу чурлар жарар эле, андықтан құрам менен ақырындап танышып алсақ болот. Команда капитаны Андижан командасының құрамын таныштырсам, команда капитаны Малик Алишеров бірінші номерда, дарбазачы, ал эми екінші Дилмурат Назаров, үшінші Миркамил Орманов, 4-чү Кадыржан Рахманов, 5-чү Абдурахим Орманов, 6-чү Мирза Каримов, 7-чү Нураман Нурматов, 8-чү Кайрат Момудов, 9-чү Самандар, 10-чү Данияр Жалалов, 11-чү Шахрух Хакимовтар. Ардактуу көрүүчүлөр, албетте айрым бир оюнчулардын ысымдарын туура эмес же бир аз алмаштырып айтып алсам туура түшүнү менен кабыл аласыздар деген ойдомун. Себеби протоколдор бизге кол жазма аркылуу келип жеткендигине байланыштуу аны окуу оңойго турбай жатат. Кызыл Кыя командасы алгачкы чабуулун баштоо үчүн сол тараптан чыгып барды. Бул топ менен демек сол тараптан өнөктөштөр стандарттык абалды алышат. 11-чү номурдагы бул Баястан Насиров болчу. ОШТВ телеканалынын алып баруучусу ушурда. Демек Кызыл Кыянын намысын коргоп оюн талаасына кирди. Ал эми атандаш команда Кызыл Кыя командасынын курамын тааныштырам. 4-чү номурда Ильяз Алимов. Ильяз Алимовду алыстыкы аралыктан соккуу эмне деген керемет кармалууну аткарууда Анчижандын дарбазачысы. Ильяз Алимов дарбазачыга ойноду. Ильяз Алимовду албетте баарыңыздар билген кыргыз футболун кимде ким көргөн болсо, кимде ким кыргыз футболунун чыныгы көрмөнү болсо Ильяз Алимов тууралуу баарын билет. Кезинде Алай командасынын намысын коргоп
Катар менен 2-3 жолку Кыргыз Республикасынын чемпиондору деп дагы табылган Мырза. Сол тараптан кызыл кыяч алга чыгып баратат. Аны токтото алышкан жок коргоочулар, айпанын ичине киргизип берүү коргоочулар чыгарды. Кийинки чыккан топту тебиш керек дарбазага. Коргоочулар тосуп калды. Кызылка да мүмкүнчүлүк бар. Мухаммад Каримовтан сокку, жакынкы бурушту таамай тепкиси келди коргоочу. Бул иретте тоскоолдук жаратууда. 22-чи Жусуп Исмаилов, 97-чи Бердалы Нурматов, 8-чи Абдрахим Абдрахманов Алиджан, 21-чи Эржан Разаков, 14-чи Мухаммад Касым, 11-чи Баястан Насиров, 5-чи Бекболот Эргешев, 1-чи номерда дарбазачы Торнадо командасынын капитаны Тазим Токтосунов, 8-чи Алимжан Абдрахманов. Алимжан Абдрахманов протоколго деме 2 жолу көрсөтүлүп калган экен. Анын ордуна Эмилбек Эргеш Али уулу. Дал ушул курам кызыл кыя биринчи тур деп деле айтуу мүмкүн. Тайпалык баскычтагы алгачкы беттешин жеңиш менен жыйынтыктоого аракет кылышат. Баястан Насиров оңго, Мухаммад Каримов топту кууп жет деп ойлогонбуз, бирок каптал калыстары ышкыргын жаңыртышты албетте. Медиалига, демек кыматтуу көрүүчүлөр, 5 Азиянын Өзбекстан жана Кыргызстан командаларынын беттештерин көрөбүз. Кызыл кыянын чабуулу, бул учурда айпанын ичине сокку жолдошу керек, жок. Борбордук бөлүккө чыгарып берүүнү туура көрдү бул кезеңде. Кызыл кыянын оюнчусу капталдан кошуу Алимжан Абдрахманов. Кызыл кыя чабуулда, дарбазачы чыкты, албетте учурду колдон качырбады. Алимжан Абдрахманов, бул Адыл Абдрахманов. Кайра эле кыргыз футболуна кайтабыз. Улуттук курама команданын мыкты оюнчулардын бири, жарым коргоочу Адылжан Абдрахмановдун бир тууган экени жөнүндө маалыматтарыбыз бар. Мухаммад Каримовго топ түштү жана буну чечиш керек. Жок, офсайд абалы. Офсайд абалы катталууда. Мухаммад Каримов байкаган устай, эгерде адашпасак айып талаасынын сызыгында турган. Албетте каптал калыстарына бул түшүнүктүү, көрүнүктүүрөөк. Оң тарапка чыгарып берүү. Демек Азиянын 5 командасы, кыматтуу көрүүчүлөр, Андижан, Өзбекстандан Андижан жана Наманган командалары бүгүнкү беттешке конок иретинде келишкен. Ал эми талаа ээлери катары Ош Сити командасы болот. Андан сырткары кызыл кыя Баткен облусунан, кызыл кыя шаарынан келген кызыл кыя командасы бар. Ошондой эле Жалал Абад жергесинен Жаливуд командалары бүгүн Кыргызстандын намысын коргошот. Албетте мындан кийинки беттештер бүгүн жалпы 5-6 оюнга күбө болобуз. 5 оюнга айлампа боюнча 5 оюн өткөрөт. Ал эми эртең 21 майда Сүйүмбаев стадионунун негизги оюн талаасы болгон жандуу чөптө чоң стадиондо трибуна толо көрөрмандар менен финалдык беттешти көрөбүз. Андыктан баарыңыздарды бул беттештерди көрүүгө чакырабыз. Мухаммад Каримов чабуулга чыгып баратат, дарбазачы менен дээрлик бирге бир жана алыска чоң гана тебилген сокку кызыл кыя командасы эсеп санын ачты. 1-0. Демек жергиликтүү, жалпы республиканы алып караганда жергиликтүү команда кызыл кыя бүгүн эсепти биринчи болуп ачууда. Ал голдун автору Мухаммад Каримов. Мухаммад Каримов дагы кыргыз футболунда, кыргыз профессионалдык футбол лигасынын мыкты оюнчуларынын бири болгон. Алга, Нурбаткен, Ошмо, Алжер сыяктуу бир канча
клубтарда өзүн сынап келген оюнчу. Албетте медиа лига жалаң гана шоу бизнес өкүлдөрүнөн эмес, кайра кызыл кыя командасы чабуулга чыгып баратат. Айпантын ичине кирип барды жана өнөктөшкө узаттуу зарыл дарбазачы чыгарууда бул топту. Кийинки пас өткөн жок. Жогоруда кайтып жаткан оюму жыйынтыктап коюп, албетте медиа лига дегени менен алар оюн талаасында 5 медиа оюнчу, тагыраагы блогер, ырчы же башка өнөр адамдары ойнолуп турат. Ал эми калган бешөө сөзсүз түрдө профессионал оюнчулар же буга чейин профессионалдык карьерасын жыйынтыктаган же жогорку профессионалдык карьерасын көрсөтпөй, бирок өзүнүн чеберчилиги, оюн стили күчтүү болгон оюнчулар катталат. Андыктан бүгүн жарым жартылай профессионалдык футболду көрүп жатабыз. Андижан командасы оңдон топ. Кызыл кыянын оюнчуларынын бутунда көбүрөөк сакталууда бүгүн үстөмдүк бир аз байкалат. Алимжан Абдурахманов аны тосуп алгандан эч ким келген жок, бирок акыркы сокку жолдо кыйынга турду. Ооба, балким угуп жаткандыр Андижан командасынын машыктыруучулары. Эмне атаандаштын артынан жөн эле чуркап жүрөсүңөр, топту албайсыңарбы деген өзүнүн нааразы пикирин оюнчуларына билдирүүдө. Андижан каршы чабуулда Ильяз Алимов салкын кандуулук менен гана Тазим Токтосуновко узатты. Дарбазачы Тазим Токтосунов, Торнадо командасынын капитаны. Торнадо командасын билесиздер, кызыл кыя баткенден намысын коргоп бир топ жакшы концерттерди өткөрүшүп жатат жана ошондой эле тамашоо көңүлдүү жигиттер. Негизи эле бир нече ютуб проекттерди дагы, сериалдарды тартып көрөрмандардын алкышына татып өздөрүнө көптөгөн көрөрмандарды чогултуп мыкты өнөр адамдары. Тазимбек Токтосуновтун командасы чабуулга чыгып баратат. Кайра Мухаммад Каримов сокку жолдоду, биринчи топту чыгарды. Андан чыккан топко дарбазачы кууп жетүүдө топту. Шахрух Алишеров команда капитаны, ошондой эле медиа оюнчу. Оюн талаасында кызыл кыянын алмашуу оюнчуларынын алмашуусу жүрдү. Экинчи кабаттан киргизип берүү, кийинки сокку жана гол. Эх, күтүүсүз Андижан командасынын оюнчулары бул топко, бул кирген голго эмне деп айтышты деле билбей калды. 9-чу номурдагы бул ким эле? Демек ак жол ак жол аттуу оюнчу, фамилиясы туура эмес жазылып калган сыяктуу. Ак жол Ташев. Арткы Андижан командасынын оюнчуларында топ капталдан кошуп берүү жакшы. Азырынча топту сактап жатат. Рахматтан кандай керемет финт, бирок өтүп кеттиби да жада калса. Андижан чабуулга чыгып баратат. Үч коргоочунун арасында Айпанттын ичинен киргизип берүүнү аткарды Ильяз Алимов. Канткен менен дагы өз тажрыйбасын ишке салды бул ирет. Финттер экинчи жолкусу ишке ашкан жок. Махмудов жок, Нурмаматов болчу 7-чи номурдагы. Кызыл кыя кайра ыкчам чабуулда. Ак жол топту угуп жетти жана сокку жакынкы бурчка тээп коюуда. Мына ушундай жакын аралыктан түз соккуларын жолдой албай жатышат кызыл кыянын оюнчулары. Бир нече жолу кирип барууларды аткарды, бирок Шахрух Алишеров дарбазасын ишенимдүү коргоду. Албетте жогорудагы эки голду эсепке албаганда чабуулда Андижан 11-чи номурдагы бул Шахрух Хакимов
медиа ойынчу. Анжан командасындагы Өзбекстандагы КВН, КВЗ-дагы агалар командасынын капитаны. Топ менен бара жатат, жазгыруу алуу аракеттери эки коргоочудан өткөргөн аракет кылды. Жаман эмес. Жаман эмес, албетте. Ардактуу көрүүчүлөр, медиа лига оюндары, демек, профессионалдуу футболго салыштырмалуу бир канча айырмачылыктары бар. Дал ушул Азия медиа лигасынын командалары бүгүн ар бир таймда 25 минутадан 2 тайм өткөрүшөт. Жалпы 50 мүнөт аралыгында көрөрмандарга кызыктуу оюн курууга аракет жасашат. Албетте, бул жетиштүү деп ойлойм. Бүгүнкү беттештерге балким алдыда Россия медиа лигасына сыяктуу кадимкидей 90 мүнөттөн оюн алып барышат. Мыкты кесип берүү жана бирге бир дарбазага сокку Тазим Токтосунов өз жайында. Жана ошондой эле алмашууда дагы айырмачылыктар бар. Оюн талаасына биригилген Анжижан чабуулда сокку. Баярстан деген инибиз бар, ошол текшерет, карап атат видениелерди. Алмашууда дагы албетте айырмачылыктар бар. Командалар профессионал футболдо 5ке чейин алмаштырууну жасаса, мында алмаштырууга чек жок. Бир кирген оюн талаасына кирген адам кайра алмашууга чыгып, эс алып кайра оюн талаасына кирип ойносо деле болот. Албетте. Бул да болсо бир аз жогорку темптеги оюнду көрсөтүүгө жардам берет деп ишенип турам. Тазим Токтосунов дарбазасынан чыкты жакын көйнөктөшкө. Борборго пас. Алижан Абдрахманов борбор менен кесип барды. Кайра ак жол чабуулга чыгып баратат. Айпат ичине чейин барды. Өнүктөшкө берүү зарыл, бирок жакынкы бурушка тебүүдө. Мына экинчи, үчүнчү жолу жада калса ак жол жакынкы бурушка соккусун жолдоп жатат. Балким байкаганда сол тарапта өнүктөштөрүн тапмак. Апталдан кошуу. Борбордон солго. Оңго чыгарып берүү бар. Болгону топту кууп жетиш калды. Бирок оюнчунун ылдамдуулугу жеткен жок. 22-чи номурдагы кызыл кыянын оюнчусу Жусуп Исмаилов. Борбордон. Яма. Алимжан. Оң тарап менен. Кымбаттуу көрүүчүлөр, кайра кызыл кыя чабуулга чыгып баратат. Дагы бир ирет дарбазачы сактап калды бул чабуулдан. Байкаганыңыздардай, кызыл кыя командасы тактикалык алмашуулар дагы жасап жатат. Алгач оң тараптагы чабуулчулар солдон алмашып, демек Анжан командасынын коргоочуларын алаксытууга алаксытууга мүмкүнчүлүк алышты. Анжан командасынан чабуулдарды, курч чабуулдарды азырынча байкай элекпиз. Бир гана жолу кирип бару жана бир гана тебилген соккуну Тазимбек Токтосунов кайтарды. Сол тараптан. Анан дагы бир жолу айтып коелу. Шырзатбек. Ар бир 25 мүнөттөн болот. Оңго кесип берип офсайд абалы жок. Дарбазачы менен дагы бир жолу бирге бир дарбазачынын үстүнөн ашырууга аракет кылды, бирок гол эмес. Гол эмес. Жолгойбу. Отворот. Калыс чечет. Албетте. Эсеп. Кайра
дарбазадан топту башташат. Биздин конок Андижандан келген курама командасына да бир катура кол чаап коёлу. Андижан Шырзатбек алдын көздөй узатуу. Экинчи катта. Күрөш Андижан оюнчуларынын тарабына өткөн. Жана оңго узатышы керек, өзү чалга чыгып баратат Кызыл Кыя. Кайра топту алды. Эртелетиши керек. Кечигүүдө коргоочуга тийгизет депти. Андан чыккан топ кайра Кызыл Кыя оюнчуларынын бутунда, өзү сокку жолдоп көрдү. 7-чи номурдагы бул Кызыл Кыянын оюнчусу. Жети эмес. Бул ким эле? 7-чи номурда башка оюнчу. Демек бул 17-чи оюнчу. Кантсе да? Жок, 14-чү номур. Андагы оюнчу экен Мухаммад Пазыл. Солго кесип чыгарып берүү. Пас. Керемет болгон. Өнөктөш түшүнгөн жок бул жерде. Көрсөңүздөр болот. Медиа лига ушундай. Оюн талаасында башка нерсе болуп атат. Айрым оюнчулар башка нерсени талдап жатышат. Эреже бузулбады. Улантуу мүмкүн. Бирок оюнда пауза орун алышы мүмкүн. Себеби Андижандын оюнчулары оюн талаасында жатат. 8-чи номурдагы Кайрат Махмудов. Кызыл Кыянын оюнчулары капталдан топту кайра Андижанга өткөрүп беришти. Себеби Андижан оюнчулары топту чыгарып жиберишкен атайын өнүктөшү жаткандыгын байкагандан кийин. Борборго пас өтпөй калды. Ильяз Алимов сол тарап. Кызыл Кыя командасынын оюну кадимкидей эле. Кыргыздарчы пасташуу. Мындай чукоз комбинациялар менен жүрүүдө дарбазачы чыгышы керек. Чыкпастан деле топту өз үйүнөн кабыл алууда. Дарбазасын таштап эле алдыга кошулду жана мыкты пас өткөрүп берди. Ильяз Алимов баш менен чыгарууда бул топту. Кайра Алимов топ колго тийди. Ооба. Алгачкы стандарттык абал Андижан командасында. Бул аралыктан сокку жолдоп көрүү сөзсүз түрдө керек. Менин оюмча тебе турган оюнчулар бар демек. Бул да медиа оюнчулар. Агалар командасынын капитаны. Жок, чыгарып берүүнү аткарды. Коргоочудан өткөн жок анысы. Тоочун. Күрөш сол тарап. Ыкчам чабуул жаратууга шашып баратышат. Кызыл Кыя дарбазага сокку дагы эмес. Эки ноль кымбаттуу көрүүчүлөр. Кызыл Кыя алдыда баратат. Албетте Андижан командасынан дагы жооп голдорду көргүбүз келет. Оңго Алимжан Абдрахмановдон чыгарып берүү. Экинчи каттан келаткан топту кабыл алды дарбазачы. Кызыл Кыя тээп көрдү. Бул топту дагы дарбазачы кабыл алды. Бүгүн Андижан командасынын дарбазачысы Шахрук Алишеров өзүн көрсөтүүгө жакшы мүмкүнчүлүк алууда. Себеби чагылдардын дээрлик басымдуу бөлүгүнүн бар 90% Андижан командасынын дарбазасына карай жасалып жатат. Бул
албетте экөөсү гол менен жыйынтыкталып кызыл кыяны алдыга сүрөп чыгып кетти. Бирок экинчи тайм бар алдыда, андыктан Анжан командасы дагы көңүлдү чөктүрбөшү керек. Солдон чыгарып берүү, офсайд абалы бар. Уламжан Умаров капталгалысы желекчесин көтөрүп кызыл кыянын чабуулун токтотту. Сол тараптан чыгарып берүү мыкты өтүп барды, эреже бузулду. Кулаган учурда кулаган жайдан башка калыс, бул үчүн жада калса сарайып кагазын көрсөтүүдө коргоочуларга. Кайрат Махмудовка Шырзатбектен сокку, дарбазачы гол менен уруп жиберүүдө. Чабуул токтой элек. Экинчи кабатта күрөш. Баштан Насиров топту таппай калды. Чыгарып берүү өтпөдү жана башкы калыс биринчи бөлүк үчүн ышкыргын жаңыртып оюнчуларды тыныгууга жиберүүдө. 25 мүнөттөн мынамды артта калды кымбаттуу көрүүчүлөр. Алдыда дагы бир тайм бар, бизден усабай туруңуздар. Ардактуу көрүүчүлөр, Азия медиа лигасы Ош шаарында алгачкы жолу мыкты оюндар, Азиянын мыкты командалары, медиа командалары бүгүн оюнга келишкен. Керемет оюндар өтүп жатат. Биринчи оюндо Кызыл Кыя жана Анжан командалары чемпионатты, турнирди ачып беришти. Эсеп сандар 2-0. Кызыл Кыя командасы 2 топ айырмачылыгы менен алдыда бараттат. Айыптоо тебилди, дарбазага түз болгон жок, дарбаза тарап болду. Бирок дарбазанын үстүнө үстүнкү мамчадан ашып кетти. Демек Кызыл Кыя командасынан Мухаммад Каримов жана Акжол Ташевтар киргизген гол Кызыл Кыя командасын алдыга чыгарган эле. Анжан командасы экинчи бөлүктөн үмүтү чоң. Себеби биринчи турдан упай иштөө алар үчүн маанилүү. Антпесе таасири, жыйынтыгы жаман болуп калышы мүмкүн. Албетте бүгүн медиа лига алгачкы жолу болуп жатканын эске алганда, эң башкысы жеңиш эмес, командалардын ынтымагы да жана достуктун бекемделиши деген менен биринчи турнирде чемпион болуп табылуу дагы командалар үчүн керек болуп турат. Мухаммад Каримов өнөктөшкө берди, сокуну жолдош керек. Кызыл Кыянын оюнчулары азырынча топту сактап турууда, артка берилген пас так болбоду. Мындан кайра топту алышууда Кызыл Кыя жана сол бут менен тээп көрдү, анысы дарбазанын сол тарабына кетти. Экинчи таймда ардактуу көрүүчүлөр командалардын курамын сиздерге тааныштырып эсиңиздерге сала кетели. Албетте бүгүнкү беттеште Анжан командасы өз үйүндө өткөрүп жатат десек болот. Себеби кийин айырмачылык айырмалар эсептелип калышы мүмкүн, андыктан конок команда катары бүгүн Кызыл Кыя. Анжандын курамында Шахрух Алишеров биринчи номурда, дарбазачы Дилмурат Назаров экинчи, үчүнчү Миркамыл
Урманов, 4-чү Кадыржан Рахманов, 5-чү Абдурахим Урманов, 6-чү Мирза Каримов, 7-чү офсайд абалы катталууда Тасимбек Токтосунов. Бул топту бирок сактап калган эле. 8-чү Кайрат Махмудов, 7-чү Нурмаматов, 9-чү Самандар, 10-чү Данияр Жалалов, 11-чү Шахрух Хакимовтар. Жана алмашууда оюнчулары бар: Шерзат Азимов, Абдунаджиев бар жана Турабалиевтер бар. Албетте оюнчулар албетте бул беттеште кайра кайтылуудан көрүшөт. Ал учурда аттары, ысымдары туура эмес айтылган болсо түшүнүү менен кабыл алышын суранат элем. Себеби биздеги протокол кол жазма түрүндө жазылгандыгы үчүн аны окуш оңойго турбай жатат. Чабуулда Андижан мыкты алып өттү жана акыркы соккуну тебүүдө атандаштын артына тебүүдө. Шерзатбек топту жоготту. Андижан экинчи таймда кадимкидей караңыздарчы жанданып топту өздөрүнө алууда. Мындай пастардан кийин чабуулга чыгып кетиш керек, бирок топту жоготушту. Ал эми Кызыл Кыя командасынын курамында 4-чү номурда Ильяз Алимов, 22-чү Жусуп Исмаилов, 97-чү Бердали Нурматов, Эргешали уулу Эмилбек, 8-чү Абдурахим жок, Алимжан Абдурахманов, 21-чү Эржан Разаков, 14-чү Мухаммад Касым, Мухаммад Калылкин, 11-чү Баястан Насиров, 5-чү Бекболот Эргешев, 1-чү Тазим Токтосунов, 8-чү Алимжан Абдурахманов. Демек эки ирет көрсөтүлгөнүн биринчи таймда дагы айткан элем. 77-чү алмашуудагы оюнчулары Кызыл Кыяда: канат Айдарбеков, 7-чү Кожо, 30-чү Сыймык Авазбек уулу, 17-чү Мухаммад Каримов, 10-чү Шерзат Тажибаев, 6-чү Исмаил Максатбек Исмаилов, 2-чү Алтынбек Дүшөналы уулу, 9-чү Акжол Талимов. Бул голдун автору дагы болгон. Кызыл Кыя чабуулда мыкты пас так болбоду. Кайра Андижан топ менен. Андижандын оюнчулары чабуулда өтө пассивдүү ойнолуп барышууда. Кызыл Кыя чабуулга чыгып баратат. Сокку жана гол! 8-чү, жок, 5-чү номурдагы Кызыл Кыя командасынын оюнчусу Бекболот Эргешев эсеп санын 3-0 алмаштырды. Андижан оюн тактикасын балким бир карап чыгышы керек. Андижан командасынын бул турнирге даярдыгын азырынча анча көрбөй жатабыз. Албетте биз айткан элек, биринчи бөлүктө медиа лига, бул 5 медиа жана 5 профессионал оюнчулардан куралган курам жана дал ушундай турнир. Андижан командасында кайсыл оюнчулар профессионал экенин азыр өтө чоң айырмачылык менен көрө элекпиз. Балким оюн соңунда алар менен бир аз маектешип алардын курамы тууралуу дагы интервью алганы аракет жасайбыз. Ал эми Кызыл Кыя командасында профессионал оюнчулар байкалып жатат. Алардын алды Кыргыз премьер лигасынын оюнчулары. Кызыл Кыянын чабуулу алыскы бурчка сокку кооз болду, бирок
анык болгон жок. Байсан Насиров кайра кайтарып берди. Мукту кесип берүү пас өтпөй калды бирок. Топ борбордо. Дагы бир чыгарып берүү, топту кууп жете алды. Айпаттын ичинде жана өзү дарбазачыны кулатып сокку жолдоду. Эсеп сандарын 4-кө жеткирүүдө 21-чи номердагы Кызыл Кыянын оюнчусу Эржан Разаков. 4-0 ардактуу көрүүчүлөр. Демек Кызыл Кыя Андижанды азыр ири эсеп менен мамтип артта калтырууда. Дагы бир чабуулга кош берилген топ. Тазимбек Токтосунов дарбазасын калтырып топту кол менен алды. Кайра Кызыл Кыя топ менен. Оңго чыгарып берүү бар. Мухаммад Каримов топту алууда. Мухаммад Каримов бош калган дарбазаны байкады жана сокку анык болгон жок. Дарбазачы алмашууга чыгып бараткан жайынан бул соккуну бош калган дарбазага багыттап койгусу келди, бирок анысы дарбаза торуна түшкөн жок. Анжан командасында дарбазачылар алмашууда. Демек дарбазачы биринчи номерде ойноп жаткан Шахрух Алишеров өз ордун 11-чи Шахрух Хакимовго бошотуп берди. Шахрух Хакимов чабуулда ойноп жаткан. Демек 4 гол жаралгандан кийин командасына кайра дарбазадан жардам берүүгө ниеттенип жатат. Менин оюмча анын жардамы чабуулда көбүрөөк керек. 4-0 гол кирди, болор иш болду. Анжан командасына азыр бир гана гол керек. Дарбазаны сактоодон анчейин деле майнап жок. Биринчи айлампадан албетте упай иштей үчүн. Билбейм, балким бул деле таасирин тийгизип калышы мүмкүн. Себеби дарбазачы менен кийимдерин алмашып чабуулга өткөрдү. Кайра Кызыл Кыя соккуну жолдоду. Жаман эмес Хакимов кайтара алат, бирок экинчи чыккан топту кайра дарбазага салып коюуда. Эсеп сандары 5-0. Ак жол дубль жасоодо экинчи голду дагы жаратып дарбазачынын алмашканы Анжан командасына эч жардам бербеди. Элиас Алимов оңго. Мухаммад Каримовтон чыгарып берүү борборго калды. Кошто ардактуу көрүүчүлөр, аба ырайы салкын жана булут болуп турат. Күн бүркө. Офсайд абалы бар. Жусуп.
Дал ушундай абарайында албетте командалар оюн курушу үчүн жакшы шарт түзүлдү десек болот. Албетте табияттан бул түз берген шарты. Борборго пас, кийинки пас өткөн жок, өзү чабуулга чыгып баратат. Коргоочулар кайра топталып солго жүктөшүүдө. Ильяз Алимов артка. Сол тарап Шерзат Бектажибаев жакшы тандашты жазгырып чабуулга топту кошуп берди. Кожо албетте бул Кожо улуттук курамадагы Кожо эмес, бул Кызыл Кыянын оюнчусу. Кожо Жаббаров Кызыл Кыянын 7-чи номердагы сары оюнчусу. Оң тарапка Кайра Мухаммад Каримов. Чаулда Кызыл Кыя. Дарбазачы коргоочулар кайтарышууда. Ильяз Алимов борборго. Кайра сол тарап ак жол. Дубльдин автору жана Неймар стилинде финттер атандаштардан өтүп кетти. Жазгыруу алуу атандаш менен болгон кагылышуу. Топ азыр анын бутунан чыга элек. Караңыздарчы. Бирок чакыруу аягына чейин күрөшүп топту чыгарып жиберди. Анжан ыкчам чабуулга баратат. Төрт коргоочу аны тосуп алууда. Борборго пас кесип берүүнү Шерзатбек Тажибаев окуй койду. Улантуу мүмкүн. Тажибаев оңго. Кызыл Кыя топ менен. Кожо топту тепкенче Алишеров анын бутунан топту тээп жиберүүдө. Ак жолдун бутуна түшкөн топ биринчи тийиште тээп албады. Жана Алимжан Абдрахмановдон сокку, ал рикошет болуп Андижан командасынын дарбаза торуна түшүүдө. Эсеп сандары ардактуу көрүүчүлөр 6-0. Кызыл Кыянын негизги оюнчулары эмек Ильяз Алимов 6-0 эсеби болгондон кийин алмашууга чыгып кетүүдө. Анын ордуна карап профессионал оюнчулар кошулуп жатат. Анжижан мыкты өтүп барууну аткарды. Ооба, эреже бузулган эле. Майсалбек мырза башкы калыс башкарган чаңыртты албетте айыптоон коюп берди Анжижан үчүн. Бул соккуну болгону таамай аткаруу, таамай тебүү керек. Тазимбек Токтосунов тосмону, эки гана тосмону койду. Дарбазага сокку жана дарбаза устуну бул ирет сактап калууда. Тазимди ак жол өзү баратат. Борборго дагы бир чыгарып берүү. Оңго пас өткөн жок, өттү, ашып кетти жада калса.
Мухаммад Каримов. Абдрахманов менен. Демек, позициялык алмашу өзгөрүүлөр болууда. Кызыл кыяда Илияс Алимов кеткенден кийин жарым коргоочу болуп жаткан Алимжан Абдрахманов коргонууга кайткан. Баратат. Бул топту дарбазачынын колуна эле жеткирип берди. Тажибаев экинчи кабатка жүктөдү. Абдрахманов оң тарапка. Оңдон көтөрүп берүү баш менен сокку жолдой алышпады. Эч кайсы оюнчу. Мухаммад Каримов өзү тээп көрүүдө жана накыл бол. Дарбазага бирок дарбазага топтун баарысына тактык жетишпеди. Балким бул ушул эле соккуну айландырып курчоный деп билебиз баарыбыз орус тилинен. Андай болгондо балким дарбазага топ багыты өзгөрүлмөк. Кайра арттан Андижан. Ширзатбек Тажибаев эрежени бузбады, бирок атаандашты кулатты, улантуу мүмкүн. Калыш кыргын жаңырта элек оңго чыгарып берүү. Кызыл кыя чалды оратат. Бурштан чыгарып берүү орун алат. Муштан көтөрүү. Топ кайра кызыл кыяда. Офсайд жок. Улантуу мүмкүн. Бутун арты менен калтырды, бирок өнөктөш жок эле ал аянтта. Ыкчам чабуул Андижандан. Гол көрөбүзбү? Солдон кирип баратат. Эх, Алимжан Абдрахманов. Бир чабуул берсеңчи. Андижандан келген конокторго. Мухаммад Каримов солго. Кайра ак жол. Ошол ак жолдон алгач солго алып, кайра солго алмыш болуп оңго алган финттери жазгыроп өтүүлөрү аябай окшоп жатат. Ширзатбек Тажибаев мыкты финт. Тажибаев Кожо. Ширзатбек Тажибаев дагы коргондодо ойноп жаткан кызыл кыядагы аты чыккан футболчулардан. Улуттук лигада ойнойт. Футзалда өзүн жакшы көрсөтүп бир нече жолу чемпион деп атап алган өзүнүн аймагында жана Ош шаарында өткөн Про Лига сыяктуу футзалдарда өзүнүн клубтарын жана Ош лигаларында өзүнүн көрөрмандарын чогулта алган. Кайра ак жол. Өзү кирип баратат. Сол бут менен сокку. Дарбазачы чыгарды. Андан чыккан топту түздөй алган жок дарбазага. Оюн талаасында топ дагы эле сакталып турат. Бурчтан чыгарып берүү. Кайра. Көтөрүп берүү. Ширзат Тажибаев. Ак жол. Өзү тээп көрүүдө сол бут менен. Экинчи голундагы сол бут менен тээп жараткан. Тоочун күрөш эки коргоочунун арасында Анжиран оюнчусу топту алдырды. Күтүүсүздөн келип түшүп калган топ анын чыгарып берди чабуулга. Айпанттын ичинде убакытты созуктурбаш керек. Коргоочулар кайтып жетишип калат.
Жана мына мынтип топту алдырат. Медиалик болгондуктан бул жерде юмор жаатында жүргөн инсандар дагы бар. Ойталасында дагы ошондой көтөрүңкү манайды жаратып жатышат Анжиандын оюнчулары. Албетте, бул 6-0 эсеби. Албетте, спортто өтө бир көңүл чөктүрөрлүк нерсе, бирок Анжиан үчүн азыр эң башкысы бул турнирде жакшы катышып кошуна өлкөнүн кошуна өлкөдөгү достор менен амандашып, жакшы сыйлашып кетүү. Кесип берүү аткарылды, дарбазачы чыгууда. Анжиан чабуулда баратат, сокку жана гол! Мына көптөн күткөн гол жаралды Анжиандан 6-чы номурдагы. 6-чы номурдагы бул Анжиан командасынын оюнчусу Мирзак Каримов эле. Ооба, бул голду көп күтүп калдык. Болгону 2-чи таймдын соңку мүнөттөрүндө жаралып жатат. Бирок 6-1 эсеби, бул өтө эле чоң айырма. Анжиан биринчи турдагы упайды атаандашка тарттырып жиберчүдөй болуп турган чагы. Жана экинчи бөлүктөгү мына мынтип жыйынтыкталды кымбаттуу көрүүчүлөр. 6-1 эсебинде Кызыл Кыя командасы биринчи турду, биринчи айлантпаны ийгиликтүү жыйынтыктады. Албетте, бүгүн жалпы 10 беттеш өткөрүлөт. Анын баарын сиздер менен чогуу болобуз. Ал эми эртең финалдык баскычта көрүшөбүз. Анжиан командасын албетте ош шаарына келиш менен куттуктайбыз. Кызыл Кыя командасы болсо жеңишине кутуктайбыз.